чыңгыз айтматов кайрылып куштар келгенче отун арткан мулук мүйүз көк өгүздү бири жетелеп бири айдап эки бир тууган айылына жакындай бергенде бери каш атка жүгүрүп чыккан энесинин карааны көрүндү болжолу кертолгоо зайып балдарын ебактан бери эле күтүп жүргөндөй чыдамсыздана кол сермеп ал демнелерді кыйкырды арасы окчунураак эмне дегени түшүнүксүз сөзүн шамал жула качкандай айрым ай ау дегени эшитилет ага болбой улам кыйкырат балдар бирин бири чоочуй -чо карашты талчуйдөн кабар болбосун деди турман иреңи кубарып жүр бол эртерээк айда көк өгүздү уруп согуп булар кыя жолу менен төтөлөй шашылышты тери тебетей тон камчокой оор тартып күйүгүп кетишти энесинин тигинтип кыйкырышы жакшылыктын белгиси эмес эле эмне болуп кетти деген ойдон улам жана отунга барганда абамдын жолун тосуп чыгып түшүмдү жорутам келгенде көрөрсүң көрөрсүң деп айтыша кетип турманды өмгөктөгөнү азыр элемандын эсине түшүп энеси тигинтип турганда ал өз кылыгынан өзү өрктү ой кудай кесир сүйлөсөм кечиргин кечир авам эле аман болсо кен, экинчи антпейм Авам эле аман болсо кен, деп зар қақшап, құдай деп түшінген асмандағы кудурети ченемсиз алда бирөөгө кө, көңүлүндө жалынып қайрылды. ошол ок заматтын ортосунда баланын көз алдында койчумандын айылдан аттанғаны, құрал жарақ байланып бөктөрүнчөктүү сары зон зоңкоюп мингени кош аман болгула батаңарды бергіле. манастың арбағы колдосун Илава, алмаш ыйлаба айланайын тоқоным, дегендері. абасы аны дайым тоқон деп эркелете тұрған. жабыла ээрчий жүгіргендері, қошқабат алмаштың алмаштын бир колу үзөңгүдө қолы колу томпойгон қармай қармай шашылып басқаны, анын жанында өзі, аба өксүп өксүп өксіп ұйлап агайын Ағайын туған көпчілік тиги эл айыл бул аралаша ызы чуу түшүп көл бойлоп чубаган кошунду ээрчи далбастагандары ошонун баары ала була жылкынын опур топур шатырап үркүп өткөнү сымал бир заматта көз алдына тартылып анын арасында абасынын өң түспөлү сүйлөгөнү күлгөнү чагылгандын жарыгы тийгендей бир даптана болып дапдаана болуп көрүнө калып кайра кетип көңүлүнө кат болуп орногон койчумандын манас айткандары бет булчуңдары түйүлүп көздөрү балбылдап кекиртеги чытырап жаагы карышып кетип тиштери кашкайып чеңгелдери арбайғаны элес элестеп катар катар элестеп кабат кабат элестеп учкун тийгендей куюн өткөндөй ушунун баары бир заматта көрүндү бала кара терге түшүп эси оогондой эңги деңги тили күрмөөгө келбей тамагы какшып кетти Қашатта қол сермеген әнесінің үні, эламанга емі ашық эшитилди о куураган жубарынмбек оқшошқан жубарымбек сайда изиңер табылбай о болгула эле болгула балдар ан сайын шашылышты гөк өгіздің қашаңдығы ұшында Бір аябай кесірін тийгизди о сілер қайда кайда жүрөсүңөр караныңар ертеден бері бери заман өтті, о баспайсыңарбы өшіп? Келе келатабыз апа ой деги эмне ой деги соосуңарбы деп турман жақындай берді. Со болсақ мен ушинтип турамбы мен бейбак ушинтип атырыламбы күнүбүз мынтип турганда кеткендерден дарек жоқ, тырп этүүгө чама жоқ тұрғанда. тиги кудалар бала чаптырышыптыр кашайгыр заманың кашайып тиги жеңеңердин сиңдиси мүрт кетиптир жапжаш эле бала эле бечара уултай көрсө алмаштын сиңдиси бой жеткен кыз бүгүн эртең менен башым деп барып үзүлүп кетиптир эчтеке дей албаган балдар мостое түшүп тердеп тепчип турушту отунуңар менен омуран калгырлар айда өгізді. жүрө бергенде кертолгоо зайып дагы кейип калды атаңар болсо силер кетер менен жүрөгүм деп жыгылып кыйналып жатат уйкудан калдым дейт эмнесинин уйкусу аламат тиги аңгыча кудалардан кабар келип калса болобу Аттаны кокуй ай жаш бала алмаш тим бүк түшіп қалды, Устаның тамырын қармап көрсем, анча эмес деп келатты сеңирбайды кертолгоо зайып атынан айтпай дайыма уста дей турган эми эмне кылабыз деді турман кертолгоо зайып кыйнала үшкүрүндү э ме керек. барыш керек мындайда барбаса болбойт койчукем өзі тұрғанда балдызын деп өкүрүп чаап барат балдызым деп уултайды жакшы көрчү мынтип ойроның түшкөн ойрот каптап келди не болот не коет же бир талчүйдөн кабар жетпеди аны ойлосом оюн миң сана энесинин бул дүүлүккөн сарсанага чырмалган түрүн өлөң чөптөй агарып кеткен чачын элеман эми байкагандай көздөрүнөн алды калта калтага барганын биринчи көргөндөй чочуп антсе ылдам кыймылдап бек сүйлөп дале кайратынан кемибей аракетте жүргөнүнө ыраазы болуп бір жеті бел байлап бир аз тириле түштү чындыгында да кертолгоо зайыптын эрдиги бар эле бою чыгырчыгынан келген жаш чагында шакылдаган бышык сары келин мынтип каарыган күнүндө да тың сиңирбай керегечи аны өзү мактар эле бу сенин эрдигиң бар балдарым сени тартса кор болбос дээри азыр балдарын ээрчитип кер зайып тез адымдап тез сүйлөп кетип бара жатты Бұлардың үйгө келиши абдан кейиштүү болды. алмаш кайнинилерин көріп, ого бетер ыйлап өзгөчө эламанды күчүгүм деп көкүрөгүнө қысып. жатындашымдан айрылдым эмчектешимден айрылдым абаңар жокто мүшкүл иш түштү эл журт жокто кыйын иш түштү деп какшай турган болсо адамдын сай сөөгү сиңирбай керегечи өзүнүн устакана үйүндө жаткан экен баягы бүтпөгөн ишин иштеп отурганда жүрөгүм деп жыгылган бойдон мыкчылып эртеден бери кубаттан кетип алсырап жатыптыр берки чоң үйгө алып барып жаткыралы десе мени азыр козгобогула ушундай эле жатам деп коюптур ошо бойдон балта чот өбөдө чамынды түркүн жыгач ар түркүн аспаптын арасында тонун жамынып малакайын баса кийип башын жаздыктан көтөрбөйт Элеман кирип келгенде эле денеси дүр дей түштү өң түстөн кеткен атасынын түрү өзгөчө артык баш нерсе сыңар кубатсыз шалайган манжалары муунак муунак бүткөн камыш окшоп күрөктөй зар колдорунун бошсулашы көзүнө башкача көрүндү жаман көрүндү дабышы да өзгөрүлө түшкөн экен э келдиңерби деди ал кыңкыстап эламан атасынын жанына чөктүшүп отура кетти «Эмне болду атаэмне э эмне болсун сеңирбай керегечи күлүгө аракеттенди баягы курган жүрөк эчтеке эмес өтүп кетер аңгыча үйгө кертолго зайып менен турман кирип келишти кантип калдың уста деди аялы көзүнүн кыры менен эрин саксына карап э дурус менден чочуба бир. силер эми кечикпей жөнөгүлө өзүн баштап барсам болор эле айла канча роман амансуу келсе буйруса кийин барарбыз батага кыргын түшсө да мындайда келинди жалгыз жибермек белек чогуу жөнөгүлө ишти сүйлөшкөндөй кылгыла ушуну менен сиңирбайдын үй бүлөсү ирегелеш туугандары жаманбай чал кемпир менен келини жаш баласы менен нары сай өрдөй конгон туугандары кемпир кесек бала чакасы менен кайгылуу алмашты коштоп кудаларга чогуу жөнеп қалышты. мыктыраак мықтырақ мұқтыраға көлік бар баары кетіп, кетип менгендері байтал өгіз салақтаған бе, Нопаз жетіліп тұрман жө кетті. сен атаңа ғайрлышқын, деп елеманды үйгі таштап кетишти эламандын өзі қалағандай тилегениндей шықты. атасын қиып кет албай тұрат эле кеткендер кетип кичинекей айыл аңгырай түштү Тигілерді жөнөтүп жиберип итин ээрчиткен эламан шашып үйгө жүгүрүп келатты атасынын мындай оорусу кармай жүргөн бирок бу жолу бала да болсо атасынын абалын бөтөнчөрөөк сезип колунан келген кандайдыр бир жакшылык келсе ошону атасына көрсөтмөккө дегдеп азыр барып чай кайнатып берүүнү ойлоп атасын жаш балача аяп ичи эзилет эгерде тагдыр деген нерсе турмушта бар десек анда эламандын атасынын жанында калып калышы тагдырдын иши Қанша күндөн канча күн өтіп, ушул күндү эскерер Элеман кайра келгенде сеңирбай керегечи ке, мурдагыдай эле жаткан экен жөнөттүңбү деди ооба кантип калдың ата түзүкмүн балам кысмам азын оолак жеңилдей түшкөнсүдү деп баласын эркелете карап сеңирбай керегечи ке, бир аз козголуп күлүмсүрөп койду ал дагы ачымандан куюп ичип ал анан чай койсоң коюп бутуңду отқа құрғат, Чо қойың го ошол эле устакана үйгө можу асып чайнек тилип алдынан от жагууга ылайыкталган үч бутту темирди асып кесинди чамындыларды тутандырып өздөрү көк өгүзгө артып келген сөңгөктөрдөн отко таштап можуга чай кайнаганча элеман атасынын жанында күйпөлөңдөп жүрдү анын унчукпай кез кез онтолоп жатканына эламан бушайман тартып терін билбей башынан өтпөгөн соң жүрөк кантип ооруруна түшүнбөй отурду мал сойгондо көрө жүргөн муштумдай кызыл эт адамдыкы да ошондой дешет туура өз муштумундай ошонун айынан сеңирдей болгон сеңирбай атасы нече нечен дөңгөчтү а түгүл матоо таштардын өзүн көтөрүп кетчү адам канча кереге уук чамгарак ээр секи колунан жасалып чыккан күжүлдөгөн адам тигинтип сулап жатса ушу да туурабы сүйлөбөйт да унчукпайт катуу ойго кеткендей ата жүрөк кантип ооруйт деди бир убакта эламан ошондо сиңирбай керегечи айласыздан күлдү атаны кокуй десеңчи сендей кезде мен да жүрөгүмдүн кайда экенин билген эмесмин кантип оорумак эле айланайын ооруйт да эламан атасына жаздык жөлөп берип экөө олтуруп чай ичишти атасынын муунак муунак бүткөн қамыш қоқшығын шадылуу колдору бул кезде чөйчөктү зорго кармаганы кансыз эриндери дирилдеп чайды бир ууртап оор үшкүрүп отурганы эламандын зээнин кейитти ушинтип отурганда кандайдыр бир эч кимге айтпас сырын айткысы келди анын жообун уккусу келди ата мен түш көрдүм деди эламан кандай түш өзүбүздүн көгіз бар эмеспи ошону минип алып бир жерде кетип баратам адашып кетиптирмин деп айта баштады эле аңгыча эшикте ит үрүп атчан бирөөнүн бери көздөй жакындап келе жаткан дүбүртү угулду сеңирбай керегечи ке, сестее башын көтөрдү эшикке баш баккан баласынан сурады ким ал боз атчан бирөө шашып келе жатабы таң шашкандай и саке деп үйдүн сыртынан дабыштап аттан түштү жапалдаш бойлуу көзү бакырайган алды эмнени издегенсип чоочугандай деген көсө абышка ал жайды суроого чамасы келбей үйгө кирип келери менен айланайын керегечим айланы кандай кылабыз дей салганы аманчылыкпы отуркушубак э, басып эле жүрөт дебесең аманчылыгы кайсы саке деп кушубак абышка жанына отуруп ыйламсырай сүйлөй кетти тал чүйдөн чымын учкан дарек жок ушунча кол жер түбүнө түшүп кеткендей ойрот көптүгү менен жеңип кетет биз эмес нечен сан казакты кыйратып кеткен жоңгор бизди коебу деген сөз ырбап кетти ал андай турсун тиги жылкысы көп айылдар карабашыбызды ала качабыз айла табылбаса ынды кетебиз деп дүрбөп жатышат а ушундай де деп сеңирбай башын чайкап тыңшоодо анан эми ошо биздин тегерегибиз бүлүнүп кетти качабыз деп камынгандар да бар саке кудай анын жүзүн нары кылсын эми кантек ары ойлоп бери ойлоп аракет кылсакпы же тобокел деп калың жаанда бээнин бооруна ыккан кулундай тура берсекпи деп башыбыз маң Атту башту тал чүйдө алардын күнү не болду мында жаткан биздин күн не болсун темселеп келип калганым ушул саке билгениңди айт құрған баштың айласын таппай турабыз эртеден бері алсырап бозорып жаткан сиңирбай керегечи кыйналса да эми өйдө туруп отурду менин билгеним сенин билгениңден артык эмес куке деди майдандан жакшылык кабар келеби дегенде екі көз төрт эмнеси болсо да бүгін эртеңден узабайт урушта туруш жок Женары, нары ушуда маңдайга чилдей бытырап ар ким бет алдынча кете берсе кандай болот элчилик журтчулук ажырап сапырылып кетер бекенбиз изибиз өчүп кетер бекен өзүң ойлогон куке калк болуп турган соң анын азап тозогу болот ошол азап тозогун ар ким башынан тартып көрүнгөн чымындан жанды коргой элден жерден безе кеткенибиз келишер бекен мейли шорубуз кайнап жеңилип калалы дейли бүгүн жеңилсек эртең жеңип да кетербиз биздики кудайга да пендеге да ақиқат иш бирөөнүн журтун басып жаткан жерибиз жок өзүбүз -өз жетпесек мына арабызда бала чака урук тукум турат булардын да бир көрөрү бардыр а э, Тур айтасың саке деп кушубак абышка сөзгө муюй баш ийкеп калды көңүлүмдөгүнү таптың бирде жеңип бирде жеңилип келген дүйнөдүр деп илгери карылар айтар эле тарық эсе тарых жайын козгошту о бұл ойрот жонғор дегенің баш біріктіріп, күш жинаған кадимки қалың қалмақ, чорос түргөт кошот тұрғот дегендер ұйышмаға керіп, аларға олот дегендері да кошулуп ойрот аталышқан. Бұлардың адырқы башқаны хоро хуре дегені тезген чылбырды қолына бек қармады окшойт ойрот қайра баш көтеріп күчөдү хорохуренин алтайда Сурағаны дүйнөнүн теңи кыргыздар менен ойроттун жоолашканы эчак жер замандан бери дешет манастын доорунда катуу согуш жүрүп алтайдан кайра келгенде ата бабаларыбыз ушул ала тоо аймагын бошотуп эл журт болуп орногон экен андан бери канча жыл канча кылым өттү анын арасында ойроттун ич ара ыркы кетип ноен тайшелери бийлик талашып ошентип жатып тин турбай чоң кытайга нечен кол салып андан бир топ жерден ажырап жеңилип тынчы кетип калды эле эми жакындан бери кайра аябай күчөп дөгүрсүп доораны жүрүп турган кез сеңирбай керегечи ошол жоого кетчүлөргө кайрылып мындай деп айтты эле балдарым тынчтыкка қане жетсин мал багып жер жыртып анан калса деп жыгач узанып жан сактап көнгөн айылбыз мындан артык дөөлөттү издеген деле жок элек кантебиз тигинтип ойрот шықап келгенде элден бөлүнүп жатмак белек ар намыс деген оңой журт эмес балдарым жоого бардым өлдүм лекин жеңдим дешкен экен мурункулар бешенеге жазганды көрөрсүңөр дегеле киндин гана баласы болбосун канатыма далдалап сактагым бар ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет тура адам баласынын жаратылышы башынан ушундайбы билген жан жокко согуш соғышқан. согушкан ылажы жок кармашкан менен кармашып күн көрүү мойнубузда андай экен жеңилип келбегиле өлгөндөн жаман болобуз деди эле ошондо сеңирбай керегечи ке. эми минтип алдагандай болот деп, деп өзү күмөн санап отурат бул эмнеси жүрөгү сыгылып толып жатса да сеңирбай керегечи ке. билген акылын айтып сүйлөгөндөн качкан жок тиги тал чүйгө кеткендерден биздин жаныбыз артыкпы деп айтып жатты кушубак чалга сенин туугандарың ушуну ойлошпойбу макул дейли эчтекеге кылчайбай кеттик дейли качтык дейли ошондо барар жерибиз кайсы бекинер тыгылар жерибиз кайсы ушуну ойлошпойбу сенин туугандарың кана кайсы жагыбыз кыбыла болуп турат кытайга кетебизби атам замандан бери артыбыздан сая түшүп салыгын салып жерибизди талашкан тентип ооганга оойбузбу самсып ынды жөнөйбүзбү аксы анжиян сүрүлсөк кече эле сөөккө балта чапкан темир амир зулумдарына самарканга ташташып кул болобузбу кана кай жагыбыз оң келіп турат супатай кашканын ушул ақылын жалпы журт еп көргөн жоқ беле эки чал бул қабатталып он унчукпай тунжуроодо ооба ойлоп көрсөң ушул айтылғандар чындык кыш ортосунда үш тарап журтка калыс жердеп боомдун кире беришинде көк мойнокто үйлер тігіліп мал сойылып билердің жиыны өткен ошондо супатай қашқа ар түркүн авалды таразалап сүйлөгөн ич арада өткөн кеткен доо кун эрегишти унуталы келечегибизди ойлойлу эл журттун камын көрөлү туюкта турган элибиз туш тушубузда жылчык жок туш тушубуз душман бир жак канатыбызда казак турса да казак туугандардын өз далалаты өзүндө жонңгор күчөгөндөн бери казактын шайы кетти эгер жоңгор бизге кол салса так ошол тараптан казактын жерин басып кирет башка катылар жери жок эрте күндү кеч кылбай «Азырланалы, құрал жабдықты жабдыкты түгөлдөйлү ат көлүктү даярдайлы деген болчу кушубак ат қазып жиберип элеман үйге кирип келгенде атасы беш күн тыным албай иштеген немедей шалдырап жаткан экен чарчадыңбы ата деди эламан эси чыгып оңбой калдым окшойт деди сеңирбай керегечи ынтыга дем алып андай экен мынча эмнеге кыйналдың качса кушубактар эле го көп болсо калган эл турсак жетпейби өзүң айткандай ашуу жабык кар калың кайда кетмек кайра сандалып келер эле да э балам кеп башкада мындай опурталдуу күндө бир эле киши качып жөнөсө миң киши үркөт ушундай ушундайга чыдап турбасак биз эл болуп эмне кереги бар күн бешим ылдый болуп калган жанатан бери унчукпай бирде тиштенип бирде чыдамы жетпей онтологон сиңирбай керегечи ке элемандын дары чөп кайнатып берерин күтүп жатты атайын керегенин башына илип кургатып койгон сары гүлдү көкөмеренди ушундай өтө кыйналып кеткенде кайнаттырып ичет күчтүү чөп башты каңгыратса да жүрөктүн мыкчылганын жеңилдетет бала деген бала да қымылдап эле кыймылдап кайнатып берсе болор эле жүрөк чыдатпай бара жатат демейде кертолгоз зайып өзү эле билип чөптү кайнатып чай сыңары демдеп белендеп коер эле ал болсо тигинтип кудаларга келинин алып жөнөдү мындайда жаманчылыкта кишичилик көрсөтүү ыйык парз эмеспи карачы қырсық дегенде, ушундай бой жетіп турган кыздын мүрт кеткенин эмдигиче жетіп барышып ой бойлошуп ый салып отурушкан чыгар кантмек мегеле анан ошентсе да эртерээк эле кайра келип калышса дурус болор эле капырай бүгүнкү шалдыраш башкача го дем кыстыгып улам аба жетпей бара жатат дары чөбүн ичкен соң сиңирбай керегечи бир аз тыныгып жатты башы күүлдөп тер кетип нымшыды бирок барган сайын кулагы тунуп аябай чуулдап бүткүл денеси алоолоно ысып чыкты ошол жатыштын өзүндө бир уақта қандайдыр өзөн толы суу каптап аккандай шар угулду ошол шар тим эле анын башынан ашып кетип көмөлөтө агызып жөнөдү бул шаркыраган агындыга туруштук берүүгө аракеттенип сеңирбай керегечи көңүлүндө бардык алы күчүн жыйнап чымырканып бастап жанталашат бирде эсин жоготкондой караңгылыкка төнүп кетип бирде эсине келгендей сендиректеп қапырай, эмне болуп баратам деп қорқып, өлім деген ушу болуп жүрбөсүн деген шумдуктуу ойға кетті. жүрөгүнүн тушу жанчылып талкаланып эзилип калган өңдүү сезилет кан уюп калгандай жүрөктүн тушу калдайып туз сепкендей ачышат күйгүзөт алиги өзөн тұлы шаркыратма агым үнү кулактан эч бир кетпеди көз алды бүлбүлдөп кара чырактын үлпүлдөгөн жалыны бирде өчүп бирде жанып үстүнө үңүлүп үйрүлгөн баласынын бети башы бирде көрүнүп бирде көрүнбөйт коркпо балам тигилер келип жеткендир коркпо деген сөздөрдү кыялында өңүндөгүсүндөй айтып жатты бирок баланын эси чыкканына Алайған түрүнө қарағанда ал анын сөзүн эчитпеген сыяктуу бу кандай менин сөзүм угулбай жатабы деп түшүнбөй жатты атасы бир убакта өзі да байкады тили байланып сүйлөөгө жарабай калды ошондо чочуп кетти өлөрүн билди ошондон улам бүткөн бою калтырап муздай тоңуп бара жатты Алда да түшін ай түшүн жоруп берем дебедим беле тыңшаса экен айтайын айтып калайын кушубак абышка кетери менен алиги айта баштаган түшүн эламан улантып айтып берген ошол мулук мүйүз көкө гүздү минип адашып кеткен экен заңгыраган асқа таштын арасында как эткен карга жок ээн жерде кайда барарын билбей эмне кыларын билбей ыйлайт оз оңдойт ошентсе алдынан ақ боз ат минген алп адам чыгат сакалы аппак көкүрөгүнө түшкөн колунда найза белинде кылычы бар ыйлаба балам дейт алиги аксакал адам сен тетигиндей адамдын дабышы чыккан жакка баргын ошол кишинин айтканын дегенин кылгын ошол эмне айтса сен да ошону айт дейт өгүзүн минип эламан көрсөткөн жерине барса өзүнүн агасы койчуман отуруп алып манас айтып жатыптыр тим эле төгүлүп айтып жаткан экен барылдап айтып жаткан экен жер силкинип асман козголо шамал көтөрүлүп куюн жүрөт жаныма отур деген ғойшы манағасы. манас айт дейт ошол экөө кошулуп манас айтып ойгонуп кетсе түш экен жан бастап, жан үчүн күрөшүп жатқан сеңирбай керегечи өмүрүнүн ушул акыркы учурунда баарынан да баласынын ушул түшүн жоруп бере албай калганы катуу өкүнүч экенин эми түшүндү кыязында удам булкунуп улам күч жыйнап айтып берүүгө үлгүрүүгө аракеттенип жатты аттиң эс акылы ордунда бирок тили булдуруктап күрмөөгө келбей қалған болчу кушубакчаал кетер менен елеман түшін айтып бергенде «Ансы куда кааласа түшүң жакшы экен балам азыраак туруп анан кийин жоруп берем алсырап тұрам, биртике дем алайын деген болчу ошондо эле чымырканып жорып берсе ғана, мына эми өмүрүнүн аяк ченинде буга чейин канча турмушту башынан өткөрүп канча жумуштарды бүтүрүп бул дүйнөнүн ар түркүн ысык суугун канча көрүп ушул мезгилге чейин ушул оокумга чейин жашап келип мына эми өмүрүнүн акыркы учурунда эки ооз сөз айтып кетүүгө чамасы жетпей ак ниети иш жүзүнө ашпай өзү менен кошо айтылбай сыр болуп көкүрөгүнө кетип катылып бара жатыр эгерде тағдыр тіл алса бир аз гана күтө туруп бир аз берсе атасы о дүйіне кетіп бара жатып мұны айтмак әлі. Палам, ар бір башталған нерсе эртеби кешпе аяқтайды. Аяғы жоқ су болбойт бол, өчпөс от болбойт сынбас идиш болбойт жыртылбас таш болбойт өлбөс жан болбойт лекин бұл дүйнөнү көріп біліп кетиш бұл дүйнөгө із арттырып кетиш мына бақыт талай ошол мындан артық ештіке жоқ дүйнөдө Эме мені сөзімді тыңша балам түш чындық емес. жоруса тегин эмес түшіңді түшүңдү ойлоп көрсөм буйруса башыңа аяғай чоң бақ қонат. Байлықта емес, эмес дөөлөт өнөрлі эмес өнөрлүү болот экенсиң өнөрдүн тоодой бийігі буйруса өзүңдүн бийігің болот екен. өнөрдүн алды қызыл тіл. не үшін мынтип айтқан? адам баласы өзүн өзү түшүнөт ошон үчүн айткан бул жалганда өзгөрүлбөс түгөнбөс оошпос эч бир зат эч бир жан жок эчтеке жок манастын өзүндө ошол күндөн ушул күн төккөн кумдай күн өттү түгөнбөс нечен түн өттү эсеп жеткис жыл өттү сай ташындай жан өттү канаттагы кан өттү эр санжыргалуу шер өттү аты калып наркы жок эчен түрлүү эл өтті. ошол күндөн ушул күн коо сай болды, асты үстүнө айланып сай бузулуп то болды. То бузулуп қо болды, калдайып жатқан бұл жерден қайсы жери со болды. ошол күндөн ушул күн деңиз кургап чөл болду чөл бузулуп көл болды, түз бузулуп төр болды чокусу көктү тиреген тоо бузулуп саз болды, жер бетинде элдерден көп алып аз болды, деп ушул сыяктуу көп нерселер айтылат эмеспи балам бұл ай ааламда түбөлүктүү турган саналуу гана нерсе бар төбөдөгү жылдыз түбөлүктүү айды жандап түгөнгүс жол чеккен ар бір бир жерден чыгып бир жерге батқан ааламда куяш түбөлүктүү куяш менен ай ортосунда калгып орун алган кара жер түбөлүктү ал эми жер үстүндө сынбас өчпөс түгөнбөс да сүрүлбөс адамдын кайра өлүп кайра туулган өз уругу менен кошо жашаган ой санаа тил күндө сүйлөп тиричилик өткөргөн биз тил кадырына жетмек белек ал эми адам болуп өнүп өрүшүп турганда тилден түбөлүктүү тилден артык өнөр жок ошон үчүн балам өнөрдүн алды кызыл тил деген жасалган буюмдун баары жоголот кайра жасалып кайра түгөнөт адамзат качанкы жер үстүндө тирүү турганча жүгүрүк ой бир оқымға тыным албайт түгөнбөйт ошол ой санааны билдирген сөз түгөнбөйт тил өлбөйт чыгарманын аяғы кайрылып куштар келгенче чыгармасына эскертүүлөр жана түшүндүрмөлөр чыңгыз айтматов жетимишинчи жылдарда өнөрдүн алды кызыл тил делген кыргыздардагы улуу өнөр манасчылык жөнүндө жоокерчилик заманда нечен ирет күчтүү жоодон белимертинип эркиндиктен айрылган кара тумандуу күндөрдө да манастын руху менен түгөнгөн сайын түтөгөн түбүнөн кайра күчөгөн кыргыздардын тарых тагдыры жөнүндө чоң чыгарма жазууну пландаштырып бирок ар кандай себептер менен бүтпөй калган чоң чыгарманын бир бөлүгү алгач бул бөлүк үзүндү катары бир миң тогуз жүз жылы кыргызстан маданияты газетасына бир миң тогуз жылы басылган гүлсарат повестинен баштап чыгармаларын такай орус тилинде жазууга өткөн чыңгыз айтматов бул чыгармасын накта кыргыз темасына Манасқа байланышты болғандықтан болгондуктанбы қырғызша жазып баштаған. Гейіншерек автор чығарманын орысша вариантын жазып ал жазуучунун москвадан жарып көрген үш тондық чығармалар жинағына плач перилетной птицы деген ат менен кирген Жазучу оқырмандар менен жолугушууларда басма сөздегі интервьюларында қайрылып құштар келгенче чығармасын ұлантып жазу ойында бар екендігін айтқан учурлар бар аңгеме түрк немес жана башка тилдерге которулган аңгеме калыптанып бүтө элек чыгармачыл процесстеги чыгарманын бир бөлүгү болгондуктан кыргызча башталган вариант менен орусча варианттын ортосунда бир аз айырма бар албетте эки вариантта тең бир эле каармандар сеңирбай керегечи кертолгоз зайып болочок манасчы эламан жана басып кирип келаткан ойроттордун алдын тосуп тал чүйгө согушка кеткен койчуман кыргызча вариантта сюжеттик окуя көбүнчө сеңирбай керегечинин айланасына топтоштурулса орусчасында кертолго зайыптын ысык көлгө теңирге сыйнган учуруна басым жасалат орусча вариант кыргызчасына салыштырмалуу бүткөн чыгарма катары жыйынтыктуу сапатка ээ болуп турат анда чыгармага негиз кылып алынган окуянын аяк башы кайсы бир деңгээлде жыйынтыкталган кертолго зайып теңирге көлгө сыйынып бүтүп батага жөнөп кеткендердин артынан аттангандан кийин автордук баяндоо аркылуу алдын ала ушул учурду аман өмүр бою эстеп жүрөрү ал келечекте чоң манасчы болору кыргыздар ойроттордун жунгарлардын эзүүсүндө калган кыйын күндөрдө ага эркиндиктин эл үмүтүнүн жарчысы болуу энчиси туура келери анын башы душмандар тарабынан тандамал миң жылкыга бааланары акыры чыккынчылардын айынан ал душман колуна түшүп көзү оюлуп элсиз талаада азап өлүмгө тушугары жана ошол акыркы мүнөттөрдө ушул улан эламан ушул учурду апасынын сыйынуу сөздөрүн эстери алдын ала кыскача баяндалат ошондой эле аңгеменин акыры келген куштардын жердин бул учунан аркы учуна учуп өтүп бара жатып адамдардын кандуу кыргынынан демейкидей берекелүү талчуй чүй өрөөнүндө Өргү ала албай өлүктөрү тоо болып, кара суу кызыл кан болуп акса да кыргынды улантып жаткан адамдардын үстүнөн учуп өтүп бара жатып канаты талып көзү тунарган алардын адамдарга кайрылган азалуу армандуу ыйы менен жыйынтыкталган чыңгыз айтматовдун чыгармаларынын түркияда кабылданышы деген темада диссертациялык изилдөө жазган адабиятчы ахмед сарыгүлдүн эмгегинде чыңгыз айтматовдун кадыр баркынын жазуучулук сүймөнчүлүгүнүн артышы менен өзү эле бийик ыйык манастын руху да улам бийиктеп түркия түрктөрүнүн рухи дүйнөсүнө кеңири таралууда түрк адабиятчылары улуу манасты чыңгыз айтматовдун бийик талантынын жазуучулук чеберчилик касиетинин бир булагы деп билишет түркияда чагылган үндү манасчы аңгемеси манас эпосунун жана манасчынын дүйнөсүнүн ыйыктыгын кереметин сүрөттөгөн чыгарма катары зор кызыгуу менен кабыл алынган чагылган үндүү манасчы аңгемесинде эпостун каны жаны менен бүткөн сюжеттик композициялык курулушун баштан аяк өөрчүтүп өнүктүрүп отурган уюштуруучу негизги окуя эркиндик көз каранды эместиктин идеясын жогорку чеберчиликте көркөм элестүү чагылдырып берген эпостун өлбөстүгү түбөлүктүүлүгү кыргыздардын каны жаны менен бүткөндүгү аны кыргыздар азып тозып тозуп чаршап чайын алып жок болып баратканда аға қанат байлап күч беріп, дем берип келгендиги касиети элемандын тагдырына байланыштырылып айтылат гертолгоо зайыптын дуасынан сезилет Гертолғоз зайыптын алгачкы ат башын бурган ысык көл ал касиеттүү көлдің кыргыз калкын кыркын согуштардан аман сактап калуусун ойрот согушунда жүргөн жоокерлердин аман эсен жеңиш менен келүүсүн жана уулу эламанды манастын арбагы колдоп манасчы болушун тилейт көрүнүп тургандай эстүү зайып кертолгонун сөзүндө алгач элдин амандыгы турса экинчисинде манас жана айтуучулук калкка күч кубат бере турган тизе бүктүрбөгөн баш ийдирбеген күч деп жогору баа берилген адабияттар абдылдажан акматалиев айтматов жана көркөм процесс бишкек шаары 1992 жыл ахмет сарыгүл чыңгыз айтматовдун чыгармаларынын түркияда кабылданышы бишкек 2003 жыл